Салам алейкум, мен өлкем турган шахар Манеш. Зональный. Областной электросетнин янында. Мен өтүп кетсек Манеш. Жанымыз Зональныйна. Областной электросет. Жолдун үстүнө жайгашкан 4 этажды кирпичный дом. Ушу көрүп турган дом барат. 4-нчү этажында 2 каналы 60 метр квадрат. Таза ремонттан чыккан квартира сатылат экен. Азыр квартираны жана көрүп чыкканбыз. Арендиребиз эле бен тарабыбыз коңшу. Мен азыр эле областной электросет. Анын тарабы өтүп кетсек Салтанат. Бен тарабыбыз Машарын жолу. Центральный жолдун үстүнө жайгашкан. Жанымыз Зональный. Мен ушу көрүп турган домбары 4-нчү этаж. 2 канал 60 метр квадрат ремонттан чыккан квартира сатылат экен. Азыр эле квартираны жана көрүп чыкканбыз. Үйүбүз жаңы кызмет этип келдигине, үйүбүз 100% ремонттан чыккан. Иштен киргенибиздине демиришке прихожкабыз түшкөн, кең санузели, спальнясы, залы, бен тарап кухнясы, кийин балконубуздан 6 метрлик. Иштен киргенде раковиналар коюлган, фартуклар урулуп турган көрүнүшү бар. Люстрала курган, кейна сушине ташалган дилетлери. Берде шурчиклер депти. Ачып берген суунуки. Так, доорубузда санузелибиз. Унитазыбыз бар, ваннабыз бар экен. Кафель басылган потолокка дейин, потолоклар натяжной, айнасы бар. Эшиктери МДФ. Бери спальниси. Берем полностью обой. Диварлары потолокларына натриумлар тартылган, люстралар коюлган. Айналары акфа, подоконниктерибиз бар. Эшиктери МДФ. Жанында эсе зал жайыбыз болот. Диварлар эмне жай обой. Мына айнасы балконго карап турду. 6 метрлик балконубуз бар бизде. 6 метрлик балконго караган бир тарапы. Берем айтканыбыздай натяжной, люстралар асылган, титан освещение ташалган. Люстралар ажайып бир. Эшиктери МДФ. Полный ремонттан чыккан. Жанында эсе кухнясы. Берден кааласаңыз бир канат иштесеңиз да болот. Ар эч нерсе коюлмайт депти. Болмаса кухня айтып отуруп окатлансаңыз да болот. Ну балкондун үзүндө эме отуруп окатланса болот. 6 метрлик балкон, диварлар обой эмме жайы, айналары аква, мына зала карап турган жери бул. Кухня мебелдери коюлган, газ плитасы бар, стильный котелларыбыз бар. Паристан фирманыки. Ушундан кызады. 4 этажлы кирпичный домдун 4-нчү этажында 2 каналы 60 метр квадрат квартира сатылат экен. Настройка дом эмес, лекин жолдун үстүндө жакшы курулган домлордон, кирпичный, сыпаттуу домлордон. Квадрат 60 квадрат. Бахасына келген болсок, бахасы 28,5 миллион доллар. Ориентирибиз Шаар электросет, областной электросет и Куанч Шва клиникасы. 4 этажлы кирпичный домдун 4-нчү этажында 2 каналы квартира. Таяр ремонттон чыгып турду. Бахасы 28,500 доллар. Жайыбыз макул болсо, бемалал телефон арасында телефон номерин айтып кетебиз. 99 946 76 66. Ориентирлерин айттык. Областной электросет, Шаар электросет. Жолдун үстүндөгү домузу, кирпичный дом. Жай макул болсо, бемалал телефонлашып көрө аласыздар. Сиздерге келебиз.